Аллах Таала жараткан жандыктардын ичинен эң назиги, эң алсызы, анан колунан эч нерсе келбеген эң жөнөкөйү Аллах Тааланын эң мыкты ырыскысы менен ырыскыландырат дейт. Мисалы, куртту карасаңыз, алманын так ортосунда, ушундайбы? Ырыскысы кенен. Кенен биякта турсун, ортосундабы? Алманын сыртын карасаңыз, каягында тешиги бар экенин эле таппайсыз, бирок ичинде курт жүрөт. Ырыскынын так эмнесинде? Ортосунда. Жаңы төрөлгөн балдарды карасаңыз, ырыскынын эң жакшысы менен эмет. Ата энесин жаңы төрөлгөн балага Аллах Таала кул кылып койгон. Бар нерсени берет. Бар нерсени кылат, баардык кызматын. Любой условие. Ушул жерден дагы бизге бир сабак чыгат да: кимде ким Кудайдын алдында өзүнүн алсыздыгын, ага муктаждыгын, анын алдында кембагал экенин баштан моюндаса, Кудайга толук тобокел кылган болот. Кудайына тобокел кылган адам бул дүйнөдө, акыретте, иншалла, кор болбойт, кыйналбайт.